Ата мекен мүчөлөрү ачкачылык акциясын баштай тургандыгын билдиришти. Аталган партиянын өкүлү Калыс Боронов Азаттык радиосуна билдиргендей, бүгүн ачкачылык акциясын 6-7 адамдан турган топ баштайт. Алардын арасында партия мүчөлөрү, аталган камактагы депутат Өмүрбек Текебаевдин жакындары бар. Эртеден тартып ачкачылык жарыялангандардын катары дагы көбөйүшү мүмкүн. Муну менен Текебаевга президенттик шайлоого катышуу үчүн мамлекеттик тил боюнча сынактан өтүүгө уруксат берүү талабы коюлат. Ата мекенчилер ачкачылык акциясы тууралуу 27-июлдагы басма сөз жыйынында жарыялашкан. 26 июлда Өмүрбек Текебаев жана мурдагы өзгөчө кырдаалдар министри Дүйшөнкул Чотоновго козголгон кылмыш ишти териштирип жаткан Бишкектин 1-май райондук соту депутаттын президенттик шайлоого талапкер катары катталуу үчүн мамлекеттик тил сынагын тапшыруу өтүнүчүн четке каккан. Буга байланыштуу Ата мекен партиясынын юристтери анын сынак тапшыруусун камсыздоо талабы менен Борбордук шайлоо комиссиясына кайрылышкан. БШК болсо Текебаев мамлекеттик тил боюнча сынакка катышуу үчүн сотко кайрылууну сунуштаган. Президентке талапкерлер мамлекеттик тил сынагын 26 июлдан тартып тапшыра башташкан. Экс-депутат Садыр Жапаровго сотто акыркы сөз берилет. Бүгүн Бишкектин 1-май райондук сотуна 2013-жылы Ысык көлдө кум төргө байланыштуу нааразычылык акциясындагы башаламандыкты уюштуруу деп күнөөлөнүп жаткан экс-депутат Садыр Жапаровго акыркы сөз берилип, өкүм огузулат. Бул тууралуу Жапаровдун адвокаты Шарабидин Токтосунов Азаттык радиосуна билдирди. 24 июлда мамлекеттик айыптоочулар Жапаровду 15 жылга күчөтүлгөн тартипте эркинен ажыратууну суранган. Жактоочу тарап прокуратура эч кандай далили жок, катаал жаза сурап жатат деп айтууда. Алып баруучу түз эфир учурунда мерт кетти. Кытайда теле алып баруучу түз эфир учурунда жерге кулап каза тапты. Бул туурасында чет элдик жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыкты. Маалыматка караганда, теле алып баруучу Томми Сорер сахнага көрсөтүүнүн катышуучуларын бирин чакырып, ага суроо узаткан. Бир убакта эсинен танып жерге кулап түшкөн. Жанында турган жигит жардамга кол сунган. Көп өтпөй абалы оорлошуп, кыз каза тапкан. Белгилүү болгондой, 33 жаштагы алып баруучу аз кандуулук менен жабыр тартып келген. Бишкекте 2 жигит бир жигитти сабаган видео пайда болду. Социалдык тармактарда 3 жигит арыздашкан тасма тарады. Аны соц түйүндүн колдонуучулары интернетке жарыялашкан. Тасмада көрүнүп тургандай, 2 жаш жигит көптөп бир жигитти сабап салышкан. Эми спорт жана кызыктуу жаңылыктардан окуй кетейин. Барселона Реалды утуп, эл аралык чемпиондор кубогун багындырды. Бүгүн түнү АКШда өткөн беттеш каталандыктардын пайдасына 3-2 эсебинде жыйынтыкталды. Оюндун 7-мүнөтүндө эле Лионель Месси жана Иван Ракитичтин аркасынан 2 гол тебилди. Бирок Реал тынымга чейин эсепти теңеген. Ага карабай 50-мүнөттө Жарер Пикке акыркы 3-чү чечүүчү голду теп Барселонаны жеңишке жеткирди. Эл аралык чемпиондор кубогу жыл сайын өткөрүлүүчү достук турнири. Зимбабведе 3 кыз паспорту зордуктагандыгы үчүн камакка алынды. Зимбабвенин Булавайо шаарында бойго жеткен 3 кыз бир чиркөө кызматкерин зордуктагандыгы үчүн камакка алынгандыгын чет элдик жалпыга маалымдоо каражаттары жазды. Маалыматка караганда 21, 23 жана 25 жаштагы кыздар сурак беришүүдө. Алар чиркөөдө иштеген мырзаны алдап үйлөрүнө алып барышып, жыныстык катнашта болушкан. Соттун чечими менен кыздар 7 августка чейин камакка алынышты. Ал эми чиркөө кызматкери болсо медициналык кароодон өтмөкчү. Кыз стриптиз бийлеген учурда жерге кулап түштү. Социалдык түйүнүн колдонуучулары тарабынан стриптиз бийлеген кыздын тасмасы жарыяланды. Тасмада көрүнүп тургандай, денеси көрүнгөн кыз берилүү менен бийлеген учурда жерге кулап түштү. Стриптиз бийлеген кыз бир өлүмдөн калып уят эле болуптур. Каналга катталып, лайк басып, комментарий калтырууну унутпаңыздар.